Автор Нуркан Койчуманова. Ырдын аталышы «Мекеним». Мухаммед Умар коомдук бирикмеси жана Китеп KG дүкөнү уюштурган көркөм окуу сынагы үчүн Кубатбекова Улана Бакытбековна. Жалал Абад облусунун Кара Көл шаарынын Чолпонбай Түлөбердиев атындагы №2 жалпы билим берүү инновациялык мектебинин 4-Б классынын окуучусу. Менин жерим, түбөлүктүү дарегим, кан тамырым, көргөн көзүм карегим. Кендигине келем дайым жүгүнүп, жүрөгүндөй аалам баткан эненин. Жан дүйнөгө мээрим берген, дем берген, түгөнбөгөн байлык берген, кең берген, кучагында балкып жашап мекеним. Кубат алам ар убакта сенден мен, кайрат күчүм келген жоону үркүткөн, майтарылбас эрте алып бүркүттөн. Ала тоом, ак бешигим терметип, уулдар чыксын, кыздар чыксын эл күткөн. Таң эртеден күндүн нуру каш кагат, тамшандырган табигатты башкарат. Айланайын ак калпактуу мекеним, аалам кезген жол өзүңөн башталат. Мекен ыйык бул жашоодо, ааламда андан кымбат нерсе жоктур адамда. Мекен жүгүн аркалаган намыстуу уул кыздарың теңдеши жок асылба. Мекен ыйык, аалам сенден башталат, ууз сүттөн мээрим тамат, бал тамат. Ким энесин барктай алса кадырлап, ата мекен дал ошондо баркталат.